жалгыз калганыңыз да, жөө басканыңыз да, балким офисте отурганыңыз да өзүңүз жалгыз болуп каласыз да. Ошол учурларда эмнелерди ойлоносуз, кандай нерселерге акыл калчайсыз? Негизи жалгыз калган учурларым өтө аз болот. Жалгыз калсам, демек уктап аткан болом. Жалгыз калганда көбүнчө азыр мен чыгарма жасайын деп жүрөм. Повесть же романды. Буюрса. Ушул нерселерди көп ойлонам. Мен биз баягы чыгармачылык менен алектенген адам болгондугу үчүн анан азыр жогоруда айтып өткөндөй бир нече баягы эсептегенде эле бир бармак менен эсептеле турган жалгыз иш менен алек болгондугу үчүн дайыма эле ойдун үстүндө жүрөбүз. Анан жалгыз калган учурда көбүнчө ошол чыгармачылык жаатында көп ойлонам. Көркөм исламий романдарды жазсамбы деген бир мүдөөм бар. Буюрса жакын арада баштайм. Ошонун үстүндө анан кийин келечекте кино тартайын деген, кинога кадам таштайын деген мүдөөлөрүбүз бар. Ушул жаатта көп ойлонам. Кинонун кадрлары, мисалы башка каарман болсо, башка каармандын образына өзүң киресиң дагы, ал бияка басты, мындай алды, мындай чечим кабыл алды, бул чечимди эмне үчүн кабыл алды? Себеп бул нерсе түрткү болду жана башка ушундай бир нерселер болгондугу үчүн. Деп туруп ошол нерсени көп ойлонобуз. Кээде ушунчалык берилип кетесиң, мынтип аткарып ийесиң да. Анан кийин эки жакты карайсың, эч ким жокпу деп. Анан кээде ушунчалык болот, түшүңө чейин кирип чыгат. Мисалы, YouTube'тан чыккан кээ бирки таасирдүү кайсы видео көп просмотр болсо, ошол видеодогу сөздөр, ошол видеодогу нерселер менин түшүмө кирген. Сен ушунчалык көп ойлоносуң, түшүңө чейин кирип кетет. Мисалы, репрессия. Ошону чыгарган кезде таң аткыча атылгандар, түрмөдө жаткандар таң аткыча көрүнүп кеткен. Эртең менен турсаң чарчап каласың. Сенин ошол аткарган ишиң түшүңө чейин кирсе, демек ошого жан дүйнөң койгон болосуң. Ошол элге таасир этет. Сөзсүз эле анын сыртына шок ушундай болуп кетти, кокуй ушундай болуп кетсин, кереги жок. Сенин ыкласың жетет.